Кудайга шүгүр, кызматсыз эле тамагым өтөт, кызматсыз эле элге жардамды кылып атамын. Бүгүнкү күндө менин негизги максатым бул ушул адамга берилген аз өмүрдүн ичинде эртең ушул өмүр бизден өтүп кетсе, элибиз ушул бизди так жашады, так жашады, элге жакшы кызмат кылып жашады деген бир маселелер турса экен деген бир үмүтүм бар да. Бул уурдаган, бул жеген, бул коррупционер болгон, бул мамлекетке зыян келтирген, бул ушундай бир туура эмес иштеген деген сөз калбаш керек. Балдарым эртең паланчанын баласы экен деп ошону эч ким жектебеш керек. Эң жогорку бийликти ээлеп отуруп деле бакытка жетпегендер бар. Эң көп акчаны кармап отуруп деле, байлыкты кармап отуруп деле мындай бактылуулукка жетпегендер бар да. Ошол эле мезгилде аз эле акча менен, аз эле бийлик менен же болбосо акчасы дагы, бийлиги дагы жок, бирок бактылуу болуп жашаган адамдар дагы көп экендигин биз эстен чыгарбашыбыз керек. Топтогон дүнүйөмдү ушу элге берсем, элден ыраазычылык алсам, эл кубанса, кайсыл бир адамдын проблемасы чечилсе, бул менин максатка жеткендигим. Биз байлыкты эмне үчүн табабыз? Байлыкты ошо элге берейин деп табабыз. Бизге байлыкты өзүбүз таап аткан же берип аткан жок, бизге байлыкты Алла Таалам берип атат. Алла Таалам ырыскы берип, бизди сынап атат. Ошол ырыскыны бул кимге берер экен, кантип пайдаланар экен деп. Бул турмуш баарыбызга сыноо, ар бир адамга сыноо. Эгерде эл, журт, мамлекет деген оюңда болсо, акылыңда болсо, жүрөгүңдө болсо, ички дүйнөңдө ушул сезимдер ээлеп тура турган болсо, анда ошол сыноолор дагы бир нече эсе көбүрөөк сыноого айланат да. Кээ бир адамдар жашаган өмүрүндө өзүн ойлойт, кээ бирлери, чын айтыш керек, бир максат коюп, бала чакасын ойлойт, кээ бирлери андан да чоңураак максат коюп, эл журтун ойлойт. Өзүнүн койгон максатына жараша жашайт экен адамчы. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жашоого. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаргүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.